Assalamu алейкумдар. Урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандык бир туугандарым. Жалпыңыздарга борборубуз Бишкек шаарынан ысык салам. Ошол жаңы эле келдик, тарадык. Ошол бүгүнкү күн менен сиздер менен маалымат иретинде кеңешип кептешип дегендей, ошол бүгүнкү курултай өтө жогорку деңгээлде өттү. Карапайым эл өзүнүн үнүн, көйгөйүн айтып, ажообузга түздөн түз жеткирип жатышат. Анан мен өзүмө да тажрыйба сабак алып атам, урматтуу мекендештер. Ушул жыйындардан келечекке. Бул курултайда мен эмнени түшүндүм жеке өзүмө. Мен өзүмө көп тажрыйба алдым десем да жаңылышпайм. Мына өзүңүздөр көргөндөй мына тиги аксакалыбыз азыркы тапта хит болуп атат. Силер эмес, биз дагы ошол 1100 делегат, ошол 1072 делегат баарыбыз күлдүк, залдын ичи полный күлдү. Ооба, бир четинен күлкү алчы. Бирок экинчиден ал жерде ый дагы бар, арыз мууну бар мындай. Көйгөй күчтүү да, уже көөдөнгө батпай кеткенден жарылып айтты. Аны кээ бирөө туура эмес кабыл алып, ушундай трибунадан ушинтип сүйлөйт дегендер дагы жок эмес, сындагандарчы. Мен айтайын дегеним, Кубаш Адахан Кимсанбаевич жана Нуржигит Кадырбековдор окшош кооз сүйлөп алып, калп күйүмүш болуп, мына кооз сүйлөгөндөр менен бүгүнкү аксакалдын айтканын мындай түзмө түз да. Карапайым элдин үнү ушундай эле жетет. Кооз сүйлөгөндөр мына айырмасы, карапайым элдин айырмасы болду да. Албай шабышка аксакалыбыз күйгөнүнөн айтты ошончу. Эшик тепкилеп жүрүптүр канча жылдан беричи. Байкуш жашы бир далайга чыкса дагы мекеним, элим деген абышка экен да. Азыркы тапта хит болуп атат ал. Бирок ал күйгөндөн айткан. Кооз сүйлөгөн Нуржигит Кадырбеков кубаштарга караганда туура эле маселени көтөрдү. Көпчүлүк нааразычылыктар ошол жерде депутаттар деле отурду. Анан жана 30 жылдан бери Ак үйдүн тегерегин сагалап кетпегендер. Анан ошолор чыгып алып дагы сын айтса, жаман бер жактан күлкүмүш деле болот экен да. Со стороны виднее дейт го. Ошол 30 жылдан бери бир чырпык башын сындырбаган инсандар чыгып алып дагы ажообузга сын айтып коет. Ошолорчу. Мен уялмакмын, действительно уялмакмын, даже ошол жыйынга отургандан уялмакмын. Барбай коймокмун. Эми азыркы 7-чакырылыштын депутаттары дагы билинбеген менен бир топ бул жерден өзлөрүнө тажрыйба сабак алып атат. Көйгөйлөрдүн көбү ар бир мамлекеттик кызматкерлер өзүнө ишине так эместигин айынан, кээ бир айыл өкмөттөр даже өз ишине так эместигин айынан ушундай көйгөйлөр жаралып, ушул мындай айтканда ошол айылдык деңгээлде эле чечилчү маселелер ушул чоң жогорку трибунага чейин келтирбей чечүү бул айыл өкмөттөрдүн шалаакылыгы, акимдердин шалаакылыгы, губернаторлордун шалаакылыгынан ушундай көйгөйлөр топтолуп келген. Эми бул биринчи курултай болду, бирок ошол биринчи курултайда өзүңүздөр башынан бери эле сиздер менен бөлүшүп келе жатам. Ушул айылыбыздан чыккандан баштап мына айыл өкмөт башчыбыз өз көзөмөлүнө алып ушул айылдан чыккан делегаттарды акимчиликке чейин, Ак Суу районуна чейин алып келди, районго чейин өзү алып келди эртеңгисин. Райондон чогулуп адамдар сопровождение машиналар менен кеттик. Ошентип ар бир район болуп отуруп бизде Сык көлдөн 5 бус, 2 жеңил машина, 7 машина сопровождение менен келди. Келгенде эле ушундай Новотель деген ушул Бишкектеги заманбап отельге жаткырылды. Баягы биздин кыргыздын менталитетине сиңип калыптыр да, урматтуу туугандар. Баягы мен да Россиядан келгенде за рулем көп жүрүп, анан баягы кышкысын кээде очки тагынгандан тартынчымын. Тигинин баласы жаман кутуруп кеттир, сөзгө калам деп. Элементарный очки тагына албайсың го биздечи, сөздүн ачыгын айткандачы. Анысы кандай ушундай көп нерселер менен бөлүшөйүн дейсиң. Тиги эл дагы эмне деп айтат, буларды бизден шайланып баргандан кийин булар жыргап эле жүрөт дегине.
Булар ишенип шайласа баягы эле жыргап өз кызыкчылыгы менен келди деп айтат деп көп жерден тартынат экенсиң. Келгенден кийин завтрак ужиндары Кудайга шүгүр ушунчалык жогорку деңгээлде. Анан мына мындай бир папка даярдаптыр. Ар бир делегатка ошол 1072 делегатка мындай папка даярдалган. Бул папканын ичинде ручка жазган барак керек болсо мындай маскаларга чейин ушундай даярдалыптыр. Ар бир маскага чейин даярдалыптыр. Мына сиздерге мындай көрсөтүп кетейинчи. Бул да чоң жетишкендик. Мына мындай курултай деген ушундай папка берилди ар бир делегатка. Анан ичинде регламенти, мыйзам бүт жазылган орус кыргыз тилинде. Бияка көйгөйлүү маселелердин баарын жазасың. Биякта ручка бүт ушунусу менен толук даярдалыптыр. Күн тартиби турат, кандай өтүш керек. Биринчи элдик курултайдын күн тартиби деп турат. Ушу регламент менен эле баратат ар бир нерсе. Дагы эмне жаңылыктардан, маалыматтардан. Анан ошол жана сөзүмдү айтып атып бүтүрбөй калдым. Жана айыл өкмөттөрдүн деңгээлиндеги нерселер айтылып атат депчи. Эми ал да жакшы. Бул да биринчи курултайдын ушул негизи ушундайдын баары айтылыш керек болчу. Бул да туура жагынан кабыл алып. Анан дагы жумурткадан кыр издегендер жок эмес экен. Баягы Жылдызкан Жолдошов эжекебизди өзүңүздөр көрдүңүздөр да келди. Бирок көпчүлүк эл жактырган жок. Баркы кетип калыптыр ал эжекебиздин, ачык эле айтайын. Убагында сый урматка ээ болуп жүргөндө өзүнүн ырысын көтөрө албай, мына өзүнүн напсисин тыя албай, текеберликчилигинин айынан ал инсандагы ошончо кашыктап чогулткан кадыр баркын бир маалда эле чачып салды. Булар жаман көнүптүр. Мындай трибунадан чыгып алып эле мен ушинтип айтып койсом эртең булар мени чакырат. Мурун ажообуз айкөлдүккө салып көпчүлүгүн кечирип угуп эч кимге теңелбей келген. Мындан ары мына ажообузду көрдүңүздөр, айкөлдүктүн чеги бар, кантса да хан ал. Сөз эркиндигин дагы чектебесек биз слишком эле сөз эркиндигинен аша чаап да кеттик. Анан угуп калдык ошо кечинде жөө жүрүш жүрүп аттыр, жана НПОшниктер деп митинг уюштурушуптур. Жөө жүрүштө фонарик алып алыпчы. Уят эле, уят. Бирок аларга көңүл деле бурган, эл жок аякта. Алар ойлоду да биз чыксак резонанс жаратып калабыз депчи. Бул жана башчынын акчасынан жеп жүргөн Али Токтокуновго окшогондор. Ушул дагы эле Кубаш Адахандын да салымы бар да аяктачы. НПО менен бир тууган боло албадым негизичи. Ошол урматтуу мекендештер. Эртең экинчи бөлүк буюрса жөө жарыштан жанагы бүгүн 350гө жакын, 400гө жакын адам катталып, общий сүйлөгөн адам 65 дедиби айбек? Жарыш сөздөн. Жарыш сөздөн канча? 65 адамбы? 63 эле сүйлөдү. Жок, общий 66. 63 а? 63 адамга жетиптир. Бүгүнкү убакты менен саат 6да токтотулду. 6дан чыгып сопровождение менен автобустар менен тамак уюштурулуптур. Ошол 1000 кишини алып барып, почти 1,5 киши премьер-министр Акылбек Үсөнбекович жетектеген жана ар бир областтын губернаторлору чогуу бир жерден тамактандык. Тамактанууда ошол биздин Кыргыз Республикасынын эл артисттери Саламат Садыкова дагы көп ырчыларыбыз ошо жакшы маанай тартуулап турушту. Тамактанып бүткөндөн кийин жакшы каалоо тилек, жакшы бата менен ошол жакшы шаңдуу кайрадан ошол жаткырылчу мейманканаларыбызга жеткирилдик кайра буюрса иншалла. Эртең экинчи этабы буюрса, экинчиси дагы көп деген көйгөйлөр
алынат болуш, айтылат болуш керек буюрса. Кыскасы нускасы туугандар ушундай курултай боюнча маселе. Тиги жана Жылдызган жолдошо эжекемди ушул бир жолу айтайын, ошо мен токтотоюн аны дагы. Ошол ар бир журналисттерге өзү эле жүрөт аркасынан суранып элечи. Өзүнүн да жалданма журналисттер да жок эмес да, өзүңүздөр билгендейчи. Аны атайын эме кылып атышат да, жана атайын суроолорун байкап турдум. Эми сизге да кысым башталабы? Мына сиз бийликке каршы чыгып айтып койдуңуз эле, сиздин да туугандарыңызды жумуштан алабы деген суроолорду берип атты. О деп жооп берип атты. Мен бир маселени көтөрсөм дейт. Бир маселени көтөрүп коюп, мен бир тууган баламды жумуштан алды дейт. Экинчиден күйөөмдү жумуштан алды дейт. Дагы бир сөз айта калсам дейт. Болбосо баласы бир жумушту аркалай албай же жетекчиликке жарабаса, мындай айтканда мейиштебеген эмени эле жетекчи кылып койгонун кандай, мисалчы. Ошол өз ишине так эместигин айнан жумуштан алып койсо, баардыгы тең оппозицияга айланып атпайбы? Жылдызган жолдошо ошондон эле баркын чачып албадыбы? Наоборот, биздин Курманжан датка энебиз илгеркилер кандай болгон? Өз баласын ошол курмандыкка берип атып дагы, мисалы, ошо өлүм астында турса да ажалга тике кара деген да. Мисалчы, ал ыйлаган эмес. Эми азыр Курманжан датка энебиздей, конечно, жаралбаса керек эч ким. Булар болсо карабайсыңарбы, көчө эле Сурабал Диюаны көрсөңөр болот. Мына атайын ыйык трибуна деп, трибунага чыгып алып, мен ушинтип айтып койсом эле менин бизнестериме тийишпей калат экен деп, элдин эсебинен байыган көпөстөр ана чыгып алып туруп сын айтканда күйбөгөн жерин күйүп кетет экен. Андан дагы буюрса баары жакшы, кээ бирки аксакалдарыбыз туура таза суроолорду берип атат. Кээ бирки жаштарыбыз жакшы үлгү алып атат. Кийинки курултайга чейин дагы көп деген ийгиликтер жаратып, бул муну мыйзамдаштырса, буюрса укмуш нерселер түздөн түз жетип, жыл сайын ушундай курултай мыйзамдаштырылып калса, анда биздин Кыргызстаныбыз өнүгүү өсүү жолунда экен, албетте. Ошол эми мага сөз тийип кала турган болсо, ушул айтылчу биздин айыл өкмөтүбүздөн элибиз атайын ишенип шайлап берип ушул көйгөйлөрүн айткан болчу. Ошол аны губернаторлор менен ушул бизге коюлган немелердин баарын тең кат жүзүндө дагы кетти. Ошону ал жагын бүтүрдүк. Баса дагы айта кетчү маселе ыраазычылык. Буюрса медицина тармагында саламаттыкты сактоо, ошол биздин негизи эле медицина тармагында эми өзгөрүүлөр, өсүүлөр болот деп мен чоң ишенип калдым. Дагы бир жолу айтайын. Саламаттыкты сактоо министри Гүлнара Маришовна менен жолугуп, бир аз сүйлөштүк. Буюрса көйгөйлөр бар эле, айтып алдык. Ал кишинин өзүнө дагы каалаган күнү иш убактысына байланыштуу ушундай жакшы сунуш, жакшы пикир, сын болсо дагы баардыгын укканга даярмын деген сөзүн берди. Келип көйгөйлөр болсо айтып, түзмө түз келгиле деп. Шунчалык простой, жөнөкөй айым экен. Буюрса жакынкы аралыкта көрөсүңөр, саламаттыкты сактоо жагында көп өзгөрүүлөр болот деди. Сөз берди ал жагына. Мен ал айымга ишенип калдым. Анча мынча эркекке караганда ушунчалык чечкиндүү экен. Мен ойлойм, ушул медицина тармагын ушул айым көтөрөт буюрса иншалла деп. Өз ишин так билген айым катары баалап калдым. Мен айтпагыла баягы ойлогула, бир эле жолу сени кабыл алам деп койсо эле ушинтип атат эмес. Баягы адам менен жакшы мамиле кылсаң, сүйлөшсөң, текеберленбей, түздөн түз жакшы жооп берип, кээ бирөө жасалма болот, бирок бул чын жүрөгүнөн айтты да. Ошого мен ынанып калдым. Ошол урматтуу мекендештер, жалпыңыздарга салам. Буюрса дагы эртең дагы баарлашып, кабарлашып, маалымат менен тең бөлүшүп турабыз буюрса. Анан ушул азыркы ажообуз Садыр Нуркожоевич өтө ыраазыбыз. Баардыгы ыраазы буюрса иншалла. Иштесе болот экен, кыскасы биз өнүксөк болот экен, өнүгөбүз. Биздин ажообуз тарыхта калат буюрса иншалла. Азыркы Азайбекова 1 мүнөт кичирейте турасызбы?
Айбего, Ау. кичирейте турасызбы азыр? Азыркы могу биздин могу азыркы муунда тарых жаратуу бул кыйын. Жаман жагынан жаратсаң тез эле звезда болосуң, тез өчөсүң. Бирок азыркы муунда тарых жаратуу кыйын болчу, бирок мен терең ишенем, что биздин ажообуз келечекте алтын тамгалар менен тарыхта калат деп мен чоң ишенем. Ошол жалпыңыздарга ысык салам. Биргеликте ынтымакта бололу, биз өнүгөбүз, өсөбүз буюрса, иншалла. Жалпыңыздарга салам.